Шаардын ызы чуусунан күндүн ысыгынан тажадыңызбы? Анда бизден сизге жакшы сунуш бар. Ош шаарынан алыс эмес, Ош Бишкек жолунун жээгинен 1,5 кабаттуу үйдү сунуштайбыз. Тарга Палтарашка үстү мансарт болуп бүткөн үйдү сунуштайбыз. Үйдүн так дареги Ош областы Кара Суу району Мадайлы өкмөтү, Асанчек айылы, Орунбаев Латиф көчөсү экен. Бул үйдү сунуштайбыз. Үйдүн алмашуу жолдору бар, баасы арзан. Үй толугу менен бышык кыштан бүтүрүлгөн, королору тосулган. Үйдүн коросуна кирбестен туруп унааңызды жертөлөгө токтотсоңуз да болот. Үйгө суу, свет, таза суу тартылган. Ош шаарынан болгону 15 мүнөттүк жол. 5-6 чакырым жол Ош шаарынан. Үйдүн коросу толугу менен тосулган. Мынакей. Коңшулар баары көчүп келген, жашап атышат учурда. Үйдүн чектин жалпы аянты 5,5 сотукту түзөт. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай үй ремонт болгон эмес, үйдү ремонттойбуз, толугу менен жашайбыз. Үй бышкан кыш менен тургузулган, үстү жабылган. Анда эмес үйдүн биринчи кабатына саякатыбызды баштасак. Үйгө бул жерге тепкичти орнотосуз. Мынакей. Үйдөн киргенде үйдүн бүтүү залы кенен. Анда эмес кийинки бөлмөлөргө саякат алсак, мынакей бүтүү бөлмөсүнүн терезелери күн чыгышты жана түштүк тарапты карап турат. Үйдөн киргенде оң жактагы алгачкы биринчи бөлмөбүзгө баш баксак, оң жакта биринчи бөлмөбүздүн терезеси күн чыгышты жана түштүк тарапты карап турат. Мынакей. Үй ремонтко толугу менен дайын. Бул жерге эмеректерди алып келип орнотосуз. Ремонтун бүтүрөсүз, жашай бересиз. Ашкана бөлмөсүнөн чыкканда эшиктен маңдайына каршылаш жайгашкан бөлмө конок үйү. Конок үйүнүн терезелери бир терезеси күн чыгышты карап турат. Экинчи терезе күн батыш тарапты карап турат. Мынакей. Үйдүн ар жагында дагы 2 метр жер бар. Кызыл сызга үйлешкен эмес. Үйдүн амалы ушундай. Андан кийинки бөлмөгө саякатыбызды алсак, андан кийинки бөлмөбүз уктоочу бөлмө. Уктоочу бөлмөнүн бир терезеси бар. Терезеси түндүк тарапты карап турат жана жол жакты карап турат. Жолдо баса айта кетүүчү нерсе, бул жерде Ош Бишкек жолу жакын жайгашкан. Ош Бишкек жолунан 500-600 метр келсеңиз, дал ушул үйгө келесиз. Мынакей. Бетондору, астылары бетондолгон, пол бетондолгон. Бул жерге келечекте пландап, тепкичтерди орнотуп экинчи кабатка чыгуучу жерде уюштуруп алсаңыз болот экен. Мынакей. Экинчи кабаттын терезеси бири күн чыгышты. Экинчи бөлмөнүкү тепкичтен чыккандан соң маңдайдагы терезе күн батышты карап калат экен. Ушул эле үйдүн анда эмес жертөлөсүнө да кирип көрсөк. Коңшулар баары келип жашап башташкан, бир эле ушул үй калган. Жертөлөнүн эшиги бул жер экен, тентектер кирип кетпесин деп атайын тосуп туруптур убактылуу. Жертөлөгө киргенде бул жер орто күтүү залы дейлүү, аябай кенен экен. Жертөлө аябай салкын экен. Биринчи бөлмөсү жанагы үстүндө ашкана бөлмөсү жайгашкан. Терезеси кичинерээк. Баса белгилеп кетүүчү нерсе бетондун чоңдугу. Өлчөм менен 2 карыш экен. Бул бөлмөсү бар экен киргенде тушта. Бул жер терезеси да кичинерээк экен, караңгы болгон үчүн жакшы көрүнбөй жатат. Бетондордун сапаттары жаңы эле кургандай сапаты мыкты турат. Үйдүн варатасы орнотулган. Анда эмес баасына келе турган болсок, урматтуу көрөрман, үйдүн баасы наркы 60.000 акш доллары менен бааланууда. Андыктан шашылыңыз. Алмашуу жолдору каралган. Алмашуу жолдору сиз үстөк кошуп берсеңиз алмашуу жолдору бар. Чекке же болбосо даяр үйгө алмашуу жолдору да бар экен. Автоунаага алмашуу жолу жок экен, андыктан шашылыңыздар.
Төмөндөгү номерларга байланышыңыздар. Биздин каналды колдоп коюңуздар. Мага жакты баскычын басыңыз, ой пикир калтырыңыз. Анда эмесе биздин кийинки видеолорду күтүңүз.